Assalomu alaykum vatandaşlar, ma'lumot kech kanalining ko'ruvchilari. Bugun 20-noyabr 2021-yil. Bishkekdagi avtorinokda sotilib jatgan avtomobillarni tartib chiqaraman. Bul chiqarilishda bo'lsa, yo'l tanlaymiz. Krossoverlar tartiladi. Mana bu yerda Toyota Sequoia'dan tartib boshlayin. Toyota Sequoia. 2003 yılı çarılgan abiyomu 4 çeti bası 15500 egen. Baylanış telefon nömeri. Karopka avtomat 4 döngülögü deyin tarda degen unanın. Görüp durastarın ha. Unanın kuzu havalı jakşı göründü. Salon doğru. Salon kojunu salondan monitoruna çeyin barken unanın. Жақсы, балансқа шығарасыздар. Мұны жерде дағы бір кроссовер Kia'dan Santa Fe. Мұны жерде тұрғанына көп болған осы. 2015 жылы шығарылған 2.4 авион басы 18200 байланыс телефон нөмірі. Мынаның салон. Шундай салондан экен дагандар. Сарента издегендер барбы? Анда байланышка чыгасыздар. Жакшы. Бул жакка өтөлүм, мына бул жакта да бир жол тандабас. Mercedes Benz. Gelin Wagen V8 kompresör eken. Probek 110 000 жүрүптүр. 2011 жылы чыгарылган. Объёму 55, басы 62 000 доллар экен. Байланыш телефон номери. G55 компрессор. Snavya в Кыргызстане деп жазып коюптур. Сегиз силиндр. Салону. Жакшы, байланышка чыгарасыздар. А бул жерде болсо Toyota Land Cruiser 120-чи кузовунда Prado. Көрүп турасыздар, абалы жакшы, абалда экен. Басы 18 000 доллар. 2006 жылы чыгарылган, пробег 294 000 жүрүптүр уна. Мынанын салондорунда тартип көрсөтүп коёюн. Ассалому алейкум аке. Машинаңызды тартып кетейин айтыпка. Так, мынакей. Туугандар, салону монитор бар, мына отуруштарында мындай подогревтери, отуруштары велюрдан экен, мына отуруш навалдары жакшы. Land Cruiser жакшы абалда издесеңиздер, анда байланышка чыгарасыздар. А бул жерде болсо Toyota, ой, Lexus GX470'нин басы 26800, 2008 жылы чыгарылган, пробег 163 000. Байланыш телефон номери. Ушу телефон номерге байланышка чыгарасыздар. Мен болсо унанын салонун көзүн тартканга аракет кылайын. Салон мынакей, көрүп турасыздар. Салон кожаный салон, мындай отуруштарында электроприводдору бар. Рулунда дагы электроприводу бар. Унанын отуруштарында подогревтери бар экен.
GX izleyenler var mı? Yakşı. Balanışka çöğresler tuğandar. Bulacak acılayın. Bulacak da dağı krasöver tırat mı o zirde? Toyota Highlander. Toyota Highlander. Пробег 137 000 жүрүп, 2003 жылы чыгарылган, объем 3, бас 12600. Байланыш телефон номери. Состояние идеальное деп жазып койтурмун Алматы каласына. Бирок чындап эле кузов абалы жакшы көрүнөт экен. Таза хайландерлердин бири окшойт. Салондору мындай салондан, отуруштары бүлүрдан. Жакшы, байланышка чыгарасыздар. Мына бул жак тараптарга өтөйүн, мына бул жак тарапта болсо GX 470 Nissan Patrol турат, мына ошол экөөнүн аркы бетте дагы Lexus'тар турат. Ушулардын бардыгын тартканга аракет кылам. GX 470 көрүп турасыздар, мына бул GX'тин кузов абалы жакшы абалда, таза, жакшы каралып, минилген унаалардын бири экен. Э 2008 жылы чыгарылган, объему 47, басы 27500. Байланыш телефон номери. Состояние идеал, без вложений деп Алматы каасына жазып койуптур. Салондорду көз атып коюн. Салон ачык экен дегендер, салон мунтат көрсөтөт экен мынакей. Салону мындай отуруштарында электроприваттары бар, салону мындай кожаный салон, комбинированный кожа. Бул жерде унаанын отуруштарына подогревтери, рулунда электроприваты, опциялары, подвеска, пневма подвескадан экен. Жакшы. Байланышка чыгарасыздар, мына бунун жанында дагы бир жол тандабас, Nissan Patrol. Nissan Patrol. Жаңы акыркы кузовунан экен, 2012 жылы чыгарылган. Басы 28500, байланыш телефон номери. Без вложений европеец деп маалымат касына жазып койуптур. Мына бул Европанын базарына чыгарылган унадан экен. Унанын мындай без ключевой доступ деген опциялары бар экен. Салондору фокус жакшы албай деп, мына көрүп турасыздар, салонун кожаный салондон. Жакшы. Байланышка чыгарасыздар туугандар. Мына бул жак бетке өтөлү, бул жак бетте дагы бир Lexus, Mercedes турат. Бул жерде Mercedes GL. GL 500, пробег 175 000, 2012 жылы чыгарылган, объему 47, басы 35500 экен. Байланыш телефон номери. Абалы идеал. Унанын мындай кожунун салонду. Салону таза, тыккан жакшы көрүнөт. Мониторуна чейин бар экен унанын. Мынакей туугандар, абалы жакшы Mercedes-тердин бири экен. Мына бунун жанында дагы бири Lexus.
570'den. Assalamu alaikum. А 2010-жылы чыгарылган объёму 57 басы 36000 доллар байланыш телефон номери. Европеец деп жазып койтур мына. Бул унандагындай бескүлчөй достук опциялары, отуруштарында электроприваттар бар. Память сидений деген опциясына чейин бар экен. Рулунда дагы электроприват бар. Салону таза, мындай кожаный салондон. Он жерде чоң мониторуна чейин бар экен мына. Отуруштарында подогрев, вентиляция деген опцияларына чейин люк бар. Салону таза, жакшы каралган Lexus'тардан экен. Байланышка чыга элестер. Мына бунун артында эле Toyota Land Cruiser 153 кузовунда Prado. Ассаламу алейкум. Мына көрүп турасыздар туугандар. Унанын кузов абалы жакшы экен. 2014 жылы чыгарылган, баасы 42500, байланыш телефон номери. Унанын бескүлчөй достук деген опциясы бар экен мына салондору. Салон ачкан туугандар, муну тартып көрсөтүп коеюн. Салонунда мындай отуруштарында электроприваттары бар. Рулунда электроприваты бар. Отуруштарында подогрев опцияларына чейин бар экен мына салону. Кожаный салон. Старт-стоп кнопкадан жүрөт. Арткы катар отуруштары. Салону таза, тыкан. Жакшы карап минилген унаалардын бири экен. Жакшы. Мына бунун жанында эле Toyota Land Cruiser 200-чү кузовунда эки миң он үчүнчү жылы чыгарылган, объему 46 басы 39500, байланыш телефон номери. Отличное состояние деп маалыматкасына жазып койтур мына. Унанын бескүлчөй достук опциясы бар экен. Салону көрүп турасыздар, мындай кожаный салондон. Мага караңгы болуп жакшы көрүнбөдү. Кызыккандар болсо телефон номерине байланышка чыгып ээси менен сүйлөшүп толук маалымат сурап аласыздар. Жакшы. Мына бул жак бетте дагы бири GX турат 460'нан. Ай, 2014 жылы чыгарылган, басы 42500, пробег 97000 жүрүптүр. Байланыш телефон номери. Унанын мындай бескүлчөй достук опциясы, салону болсо мындай кожаный салондон. Отуруштарында подогревтери бар. Люк дагы бар экен анда. Рулунда дагы электроприват бар. GX дегендер барбы? Анда байланышка чыга элестер мына туугандар. Таза GX экен. Мага жакты. Мунун катарында дагы бир GX 460. Эки миң он экинчи жылы чыгарылган, пробег 102000, объему 46, басы 31700, байланыш телефон номер. Салондорун тартып көрсөтүп коеюн. Мына бул унанын да бескүлчөй достук опциясы бар экен салону. Салон ачык экен, салонун тартып көрсөтүп коеюн аке туугандар. Отуруштарында мындай электроприваттар бар, салону кожаный салондон. Монитор бар. Отуруштарында вентиляция
Подогрев деген опцияларына чейин бар экен. Люк бар. Жакшы. Мына бунун жанында да бир GX460'dan. Мунун тартайын десем, маалымат каасы жок экен, тилек каасы. Мейли. Анда мунун артындагы Lexus 570'ти тартайын да, ошо видеону жыйынтыктайын. Lexus 570 Россиянын транзитный номеринде. Маалымат каасы 2013 жылы чыгарылган, пробег 136 000, басы 42 000 доллар экен, байланыш телефон номери. Мынакей баз туугандар. Байланышка чыгарыңыздар, кичине кар басып калыптыр. Жакшы, туугандар, видеого лайк басып канагаттансыздар.